Урматтуу Акылбек Сөнбекович, быйылкы жыл дыйкандар үчүн аябай жакшы колдоо жыл болду. Үрөн, жаңы үрөндөр келди, ГСМди жана ошондой эле сугат суулар боюнча дагы жер семирткич кымбат болсо дагы жер семирткичтер өз убакыттарында келди да. Менин бере турган суроом бул билесиз, Базаркоргон районунун ылдыйкы зонасы пакта менен дыйкандарыбыз пакта өстүрүшөт, пакта себишет. Мына былтыркы жыл пактанын баасы 100 сомдон жогору болгон да. Мына быйылкы жылы кескин түрдө төмөндөп кетти. Менин шайлоочуларым мен сурап атат, пактаны өндүрдүк, өстүрдүк дейт, бирок кардар жок дейт да. Комбин тарабынан кандай жардам болот дейт. Бул эми сиз билесиз, ал биржевый товар да. Ошондуктан биз келечекке мына 23-жылга карата биринчи кезекте биз волокно менен сатпай, аз мен кыдырып чыктым, орусчалап аттычы. Биз прядильный фабрика куруп, биз пряжаны сатыш керекпиз. Пряжа бүгүнкү күндө $5 турат да. Эгер биз ушуну уюштура алсак, бирөөнү ошко, бирөөнү жалабат кылсак, ошо волокнодон пряжа кылсак, пряжаны менен сатсак, ошондо биз жакшы кылабыз. Акылбек Сөнбекович, Базаркоргон районунун тоо зонасы ушундай туризмге бай жер, билесиз. Кызылөңкүр айылы бар. Кызылөңкүр айылында эле ички туризмди жана сырттан келген туризмди ушул өзүнүн коо жерлеринде, өзүнүн боз үйлөрүн тигип, балык чарбачылыгын кылып, мындай элди кабыл алып атат да. Алардын бир гана мамлекеттен, өкмөттөн, бийликтен суранган нерсеси бул жол маселеси да. Эгерде бизге жол маселесин чечип бере турган болсо, биз мамлекеттен эч бир завод, фабрика куруп бер, бизге акча бер, нан бер, чай бер деп айтпайбыз. Биз өзүбүз багабыз деп мындай барган сайын айтышат да. Кызылөңкүр айылынан ушу жогору көздөгөн ушул жакшы коо жерлерге 10 километр жол бар. Ушул жолду Минтранстын балансын алып, асфальттап бере турган болсо дейт, биз абдан ыраазы болот элек дейт да. Ошону тапшырма бересизби? Ушул Минтранстын балансын алып, кийинки жылдын бюджетине бир асфальттоого киргизсеңиз. Азыр министр транспортто дагы угуп атат, туризм боюнча фонддун жетекчисине дагы айтып берип атышат. Сиз экөөбүз анализ кылайлы. Эгерде чын эле туристтик поток бара турган болсо, киши көп болсо, анда эмдеги жылы жасаганга аракет кылайлы.